Менин атым Карагулова Жылдыз, мен Фаберлик компаниясынын консультанты болом. Сиздер менен мен бүгүн биздин компаниянын кир жуугуч порошогун тестирлеп көрүүнү туура көрдүм. Ал үчүн бизге жөнөкөй эле биз кир жууп жүргөндө кандай температурада болсо, ошондой эле температурадагы суу керектелет. Экөөнү окшош куялы жана мынакей зеленкадан үч тамчы куябыз. Мына, экөөнү окшош: бир, эки, үч. Жана йод. Бир, эки, аягы өлүп кетти, кошмар. Мынакей, бул кайра жакшы болду. Биздин порошоктордун күчүн текшерип көргөнгө, мынакей, могул жака көбүрөөк куюлду. Бул жака биз биздин компаниянын порошогунан мынча салабыз жана башка обычный эле порошоктон бул жака салабыз. Мына, ошондой эле количествода. Эми муну биз аралаштырып баштайбыз. Аралаштырып баштаганда бул Фаберлик компаниясынын порошогунун үстүндө көбүктөр пайда боло баштады. Биртке аралаштырып отурсаңыздар, мынакей, уже суубуз агара баштады. Мынакей, результатын ушундай эле билсек болот. Көрүндүбү? Мынакей, көңүл буруп бергениңиздерге чоң рахмат. Сиздер менен мен, Карагулова Жылдыз. Дагы кийинки видеолордо башка продукцияларды текшерип көрөбүз. Көрүшкөнчө саламатта тургула.